Салам алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге интернеттен акча табууга боло тургандай бир оюнду көрсөтүп, обзор кылып жана ошондой эле ал сайттан, ал оюндан акчаны чыгарып көрсөтүп бермекчимин. Бүгүнкү видеом кызыктуу жана пайдалуу болот деген ишеничтемин. Кимге пайдалуу, кызыктуу боло турган болсо, ушул видеого лайк баса кетиңиздер, каналга катталыңыздар. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Мен видеомду баштаардан мурда сиздерге ушундай өзүмдүн Телеграм канал ачкам, ошону айта кетейин. Бул Телеграм каналга ссылканы описанияга калтырып коем, ошол жерден кирип катталып коюңуздар. Бул жерге жаңы чыккан сайттарды, оюндарды, ар кандай аирдропторду жазып турам. Ушул жерден баардыгынан биринчи болуп сиздер көрсөңүздөр болот. Мына, достор, мен бүгүн көрсөтөйүн деп жаткан оюндун аты Аурум деп аталат. Бул оюн тууралуу мен мурун обзор кылган элем. Толук түрдө акчаны чыгарып, бул оюн тууралуу эки үч видео кылгам уже. Бүгүн дагы ушуну көрсөтө кетейин деп чечтим. Эмнеге дегенде, бул оюн азыркыга чейин төлөп жатат. Бул оюнга кирип, көчүрүү үчүн ссылканы комментарийден алсаңыздар болот. Жана ошондой эле көчүрүп, регистрация кылып атканда сиздерден кандайдыр бир промокод сурайт. Ошондо могул промокодду жазсаңыздар болот. Мына, экранда турат. Ушул промокодду жаза турган болсоңуздар, сиздерге кандайдыр бир бонус бөлүнүп берилет экен. Эми бул жерден кантип акча табабыз десеңиздер, бул жерден ушул главная деген страницада кандайдыр бир заданиялар чыгып турат. Мен ал заданияларды аткарып салдым. Бүгүн экөө чыгып калган экен. Экөөнү тең мына 10-июнь 21:06, 10-июнь 22:01 деп турат. Мына, Вавада деген оюнга жана ошондой эле ушул оюнга турат. Ушундай оюндарды көчүрүү аркылуу бул жерден акча табууга болот. Бул биринчи жол акча табууга. Заданияны аткарыш үчүн ушул заданияга киресиздер дагы, жөн гана «Запустить задание» деген кнопканы басасыңар. Ошондо «Перейти в магазин» деген кнопка көк болуп күйүп калат. Ошону баскандан кийин силер могундай иконкадагы оюнду же болбосо ушундай приложенияны көчүрүшүңүздөр керек. Көчүргөндөн кийин ушул жерге кирсеңиздер, «Запустить приложение» деген кнопка чыгып калат. Ошону бассаңыздар, анан ушундай таймер кетет. Кээ бирки убактарда автоматический болот, а могу экинчиси болсо, бул 24 сааттык болчу. Көргөнүңүздөрдөй, азыр 23 саат 52 мүнөттөн кийин мага начисление келип түшөт. Азыркы убакта ушундай эки задание аткарып атам. «Выполненные» деген жерден мына, эмнегедир мурдагы заданиялар көрүнбөйт экен. Бул оюнду көчүргөндөн кийинки эле заданиялар көрүнөт экен. Бүгүн эле көчүргөм, бүгүн кирип аткарып койдум. Ушул оюнга отзыв ташташ керек болчу. Отзыв таштап, анан «Получить вознаграждение» деген кнопканы басып, бул жерден ушул заданияны аткарганым үчүн могу беш монетаны алып кеттим. Жана ошондой эле бул видеонун аягында силерге могул баланста турган 157 монетаны өзүмдүн Киви кошелегима чыгарууну көрсөтөм. Мына ушундай жол менен бул жерден акча тапса болот. Канчалык задание сиздерге көп чыкса, ошончолук көп акча табасыздар. Жана бул жерден андан сырткары рефералдар аркылуу акча тапсаңыздар болот. Ал үчүн ушул могу код турат. Ушул кодду башка досторуңарга жиберип, ал ушул Аурум деген приложенияны көчүрүп кирип атканда сиздерге ушул кодду жазып келе турган болсо, алар силердин рефералыңар болуп калат. Менде рефералдардан азыркы убакта 87 бар экен. Бүгүн бирөө гана задание, бир задание аткарыптыр, ошон үчүн мага эки монета түшөттүр. Мындайча айтканда, ар бир аткарган заданиядан мага 10% түшүп турат. Аны могу «Профиль» деген жерден көрсөк болот. Мына, «Начисление за выполнение рефералом» деп жазылып турат. Бул жерде айдиси дагы жазылып турган экен. Кимде ким азыркыга чейин ушул оюнду ойноп аткан болсо, акча таап аткан болсо, комментарийге жаза кетиңиздер. Мына, 7-июнь, 6-июнь көптөн беркилер бар экен. Жана ошондой эле бул жерден вывод кылгандарым бар. Бул былтыркылар болуш керек. 150 монета, көргөнүңүздөрдөй, 29-апрель 2022 дейт. 5-май минус 533 монета. Анан кийин 500 монета чыгарыптырмын. 31-май 2022, 201, 470, анан эң көп чыгарганым 798 монета экен. Көргөнүңүздөрдөй, муну 29-январь 2023-жылы чыгарыптырмын, быйыл эле. Андан кийин бул жерде уже рефералдардан түшкөн акчалар экен: эки монета, үч монета жана ошондой эле кээ бирлери беш монетага чейин бар экен. Ал эми бул жерден акчаны чыгаруу үчүн ушул «Профиль» деген жерде эле басабыз. Акчаны чыгаруу, эки жол менен акчаны чыгарып кетүүгө болот: бул өзүбүздүн балансыбызга акчаны которуп алуу жана ошондой эле Киви кошелекке акчаны чыгаруу. Акча чыгаруу минимальный, акча чыгаруунун минимальный суммасы 150 монета, мындайча айтканда, 15 рубль. Бул жерде 10 монета бул 1 рубль болуп эсептелет. Киви кошелекке чыгаруу үчүн мен бүгүн Киви кошелекке чыгарып көрсөтөм. Биринчиден, сиздерге Киви кошелегимдагы балансымды көрсөтө кетейин. Баардыгы сиздерге түшүндүрүп, толук көрсөтүп берүү үчүн. Мына, менин Киви кошелегимде азыркы убакта 35 рубль турат. Так, эми акчаны чыгарып кетүү үчүн «Профиль» дегенди басам, Киви кошелекти тандайм. Могул жерге өзүмдүн Киви кошелегимдин номерин жазам дагы, «Сумма к зачислению» деген жерде 150 монета турат. Мен бул жерден 150 гана монета чыгарам, ошол себептүү аны өзгөртпөйм. Аны баскандан кийин «Отличные новости, вывод средств успешно оформлен» деп чыкты. Мындайча, бул жерде астында жазылып турат, акча бул жерден 48 сааттын ичинде келет экен, эгерде келбей турган болсо, поддержкага кайрылсаңыздар болот дейт. Поддержкага кайрылуу үчүн «Еще» деген жерди басабыз, «Техподдержка» деген жерден жазып, анан ушул жерден өзүбүздүн сурообузга жооп алсак болот. Могул эң биринчиде тургандан бул жерден түшүнбөй жаткан суроолоруңар болсо, ушул жерден дагы түшүнүп алсаңыздар болот экен. Мисалы, «Какой курс монеток?» деп жазылып турат. «10 монеток равны 1 рублю» дейт. Мына ушул жерде мен айткан эле сөздөр жазылып турат. Мен болсо эми акчаны чыгарууну күтөйүн. Могул жерде «Создано» деп чыгып калды. Качан акча чыгары менен «Выплачено» же болбойбу «Успешно» деп чыгып калышы мүмкүн. Мына, достор, мен акча чыгарган элем, ошол акча «Завершено» деп чыгып калды. Акчаны 10-июнда 22:13тө чыгаргам. Уже 1,5 күндөй болду, ошо 1,5 күндө чыгарды. Чындап эле 48 сааттын ичинде келди. Мына, азыркы убакта саатты карайлы: 12-июнь, 19:45. Бул где-то 1-2 саат мурун келген. Азыр Киви кошелекке кирип көрсөтүп берейин. Так, Киви кошелекке кирсин. Азыр Киви кошелегимде 35 рубль бар эле, азыр 50 рубль 32 копеек болуп калды. Историяга кирип, бүт убактысы менен көрсөтүп берейин. Саат 16:52де келиптир. Чындап эле 1,5 күндө, ровно 1,5 күндө пополнение плюс 15 рубль. Так, мына, достор, ушундай жол менен азыркы убакта акча тапса болот. Кимде ким ушундан акча тапкысы келсе, ссылканы комментарийден алсаңыздар болот. Мен силер менен ушу менен коштошмокчумун. Кимге видео жаккан болсо, пайдалуу болгон болсо, ошол видеого лайк басып, каналга каттала электер каттала кетиңиздер. Анда эмесе, кошула, достор.